Аттын баасы 350 000 сом. Жакшы адам болсо, бир аз түшүп берем, шашылыш сатууга чыгып атат дейт. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн мен сиздерге мага WhatsApp аркылуу келген ушул ат тууралуу кыскача маалымат берейин. Анан артына бул атты мен кышта Базар Коргондон тарткан элем, ошол ат ээси өзү берген маалыматтарды кошуп коеюн. Ошол интернетке чыгарган Уран деген ээсинен ушул жигит алып кеткен экен. Азыркы жаңы ээси, бул жигиттин айтымында, ат аябай көңүлдөгүдөй чыкты дейт. Быйыл кышта багам деп атайын жайлоого агытып, антип мынтип алып келген мезгилим аз дейт. Себебин да айтып кое берейин мен дагы. Мага айтты эле: «Бир чоң грузовой машина алып алдым, ошого тыйын срочно керек болуп атат, ушуга такалып атат, сатыш керек», — дейт. Анда эмесе калган маалыматты номерден аласыздар. Бул аттын толук маалыматын, кайсы аттарга барат, кандай ат, биринчи ээси берген маалыматтарды мен кошуп өтөйүн, ошол жерден угуп алыңыздар. Каналга катталып, сөзсүз лайктан басып, жакшы ой пикирлерди жазабыз, достор. Бул аттардын атасы сенде болгонбу ошондо? Атасы менде болгон, атасы менде болгон. Ошо атасы карагер ат эле. Мына шериги. Мокенден алдым эле аны базардан, ошо кыштысын да алып айыр койгонбуз. 3 жыл менде жүрдү атасы. Демек, жана Сейдикумдагы аттар Урандан чыккан деген, Уран сен экенсиң да? Ооба, мен. Мунун шериги ошол Сейдикумдагы жана палбандарда экен. Бул ошо менин бир жылдык кулум, атасы бир дедиң, э? Атасы бир, жакшы. Ана Сейдикумдук Алишер Мукуларга саткам, миллионго сатылган ат, ошонун шериги, жашы дагы бир. Ошо ат менен бир аттын баласыбы? Бир аттын баласы. Бир аттын баласы. Ошол дагы, ал карагер эле, окшош копия, баштары да, башка нерсеси дагы. Булагы гарантия, кайсы жерге барып чаап ала берсин. Эмеси да өзгөчө экен, тумшуктары, баштары жакшы экен. Демек, улагы жакшы экен анда. Жакшы, барып чаап ала берет. Жакшы. Айгыр койдук дедикпи? Айгыр коюла элек. Коюла элек. Ооба. Ат куу казыкта элеби? Ат куу казыкта эле. Чучугу толо экен анда. Ооба, ошо. Азыр чапса боло берет экен любой улакка. Азыр бир 2 жумадай туруп калды, сак болот кичине, азыр жакшы. Даяр ат экен да, демек, э? Жакшы экен. Баасын канча десем? Баасы 500 000 деп атам. 500 кем бар. Кеми бар. Салып көрүп алсын, а? Салып көрүп алсын. Бүт ошол айтылган маалыматтар далил менен, э? Далил менен. Жакшы экен. Чертип кетти го ат. Тайгандар кетти. Байкаңыздар атты. Өзгөчө кочкор тумшук ат экен. Жоондугу да жакшы экен. Шериктери чындыгында көрүнүп жүрөт. Жакыныраак келсеңиз, мен жакындан да тартып өтөйүн. Бул тумшугу өзгөчө экен, карачы мына. Кочкор тумшук экен, өзгөчө. Эмесин ачып атса, тартып коеюн азууларын. Ачасызбы? Эки. Жазга үч. Жазгы үч экен. Кабагы, жаагы, кулак башы. Бери бурасызбы атты? Бери жаңдай, э? Омуроосу, төшү, туяктары. Туяктары да чоң экен. Ооба. Арткы туяктары капышты. Бой канча бар эми, бой? Боюн тартпаппыз, чамада 1,60 чыгып калабы? Чыгып калыш керекпи? 60 чыгат го. Ооба, жакшы эле экен го бойлуу эле. 86 үстүнө. 55. Чыгып калышкан. Тарткан эмеспиз эми. Ооба, жакшы эле экен, бирок пас эмес экен. Пас эмес экен. Ооба. Метрин билбейм го, пас эмес экен да, ат жакшы эле экен. Могу бетинен, туяктарынан. Арт жагы кабырга капышты, бели. Үстү толо ака? Толо. Жакшы. Бул жака кичине шаткан тарталычы, түз бастыңызчы, жогору көздөй. Болду. Улакка салып көрүп, текшерип, жанынан көрүп ала бересиздер. Эй, арака нукалып барды. Жогору жакка 5000 сом. Жогору 5000 сом экен, туугандар. Баракелде, баракелде. Машалла, Муху палван аман болсун, туугандар. Мынакей бүгүнкү аламан улактын 20-сорунун таштаган палван. Жалал Абад областы, Базар Коргон районуна караштуу Сейдикум айылынын палваны, белгилүү палван, атактуу палван, Муху палван. Машалла, сонун, 10 000 сом. Келиң, ака. Ат кимдики? Баймундуздан Уран деген мырзанын аты менен, мынакей, Муку палбан. Машалла, келиң, сору болсо, ака. Областы, Базар Коргон районуна караштуу Сейдикум айылынын палбаны, белгилүү палбан, атактуу палбан Муку палбан. Астындагы ат өзүнүн аты, по кличке Миллион деген аты менен, туугандар.